Биз жылына эле бирөөгө регистрация кылдырабыз, бирөөгө прописка койдурабыз. Ошол документтин өзүнө эле 350 000 акча кетет да бизденчи, потому что пропискага көбүрөөк акча кетет. Турмуш курганыбызга 3 жыл болду. 2 жылдан бери аракет кылып жүрөбүз да, аракет кылабыз, бирок үйдү ала турган убакыт бүгүн экен. Алланын буйругу менен бүгүн сүйүнүчүбүз чексиз, сделкага чыктык, үйлүү болобуз эми жакында. Үйлүү болуш сиз үчүн эмне? Үйлүү болуш, мындайча орусча айтканда, значит, есть куда всегда возвращаться и где можно спокойно спать. Үй алгандан кийин биздин эң эле биринчи маселебиз бул ошол документация иштеринде, бизде регистрация, прописка иштерибиз. Биз жылына эле бирөөгө регистрация кылдырабыз, бирөөгө прописка койдурабыз. Ошол документтин өзүнө эле 350 000 акча кетет да бизденчи, потому что пропискага көбүрөөк акча кетет, а регистрацияга жолдошум азыраак. 350 акча жылына эле биз документке иштетебиз. Тууган урук на самом деле өтө жакшы колдошту. Наоборот, эртерээк аракет кылбадыңар деп урушушту, жөн эле жүргөнсүңөр дешипчи, мурун эле аракет кылсаңар болмок деп колдоо катуу болду. Бизде на самом деле мотивация өтө күчтүү. Если вдруг Москвадан биз Кыргызстанга кетип кала турган болсок, то Кыргызстандан туруп деле ушул акчаны иштеп тапканы можно. Кыргызстандан туруп деле биз ипотеканы жапканга көзүбүз жетет, ишенебиз.